Men kırgız siyasetçilerin koyun jatağını çeyim bilim. Aldap alıp, satıp alıp, korkutup, birine birin karşı tukuraylı, bayağı ile 1000 yıldan gelip atkan teknoloji. Бул 30 жылдан бери саясатта жүргөн Өмүрбек Текебаевдин архивтеги интервьюсу. Мурдагы бийликти мына ушундай жол менен бекемдеп бергенин айткан жайы. Ал мындай ыплас кадамдарын оппоненттерге карата колдонгонун ачыктаган. Анча-мынча баш ийген болсо, тиги текшерип көрөлүк. Жумуштан кетирейлик. Элдер аларга келип бирикпестен алардан да чуманы көргөндө качыкласын. Өткөн учурда Ушинтев айтып, узурпациялоону өзү ачыктап кеткен экен. Өлкөдөгү саясий кырдаал курчуганда кайрадан депутаттык мандатын алып келген Текебаев, келгенден бери конституцияда көрсөтүлгөн жолдон чыкпашыбыз керек деп, мыйзамды эскертип айтышына моралдык укугу барбы деген суроо жаралат. Кечегиде болгон окуяда бизге аз болуптур ошо 120-бузду кушуп кубалаптыр, кубалаптыр ошо жаштар. 4 президенттин, 5 президенттин башын жеген абийбилер бүгүн дагы мындай кылып койсок боло берет, мындай кылып койсок боло берет, жол ачып берген. Ошо сынга кылыстарга билбейди айтып атам мен. Окугандар билип түшүнүп атасыңар. Ал эми кечээ парламентте мен саясатчылардын коён жатагына чейин билем деп сөз баштаган Текебаев өз пикиринде баары мыйзам чегинде болушу керек экендигин айтууда. Антпесе элдин талабы деген сөзгө жамынып отуруп, акыр аягы өлкөдөгү бийлик бир адамдын колуна чогулуп калат деп жатат. Экинчи шайлоону өткөрбөйлүк. Ар кандай шылтоо менен сырып кылайлы. Конституцияны уруп ойнобойлу. Элдин талабы деген талапка жамынып өткөрбөй койлук деген накта президенттик бийлик формасын жасайлык деген тарап турат. Мен силерге гарантия менен айтам. Мына биз азыр характерибиз менен сыймыктанабыз. Көз каранды эмес биздин депутаттар талашабыз дейбиз. Эгер андай тартип келе турган болсо, мына элге дагы мен жоопкерчилик менен айтам. Түркмөнстандын парламентиндей отуруп, жүгүнүп туруп кол чаап турасыңар. Текебаевдин пикирине макул болбогон депутат Рысалиев аны башка өлкөгө салыштырган пикирин колдоого алган жок. Аны эсине салып коймокчу болгондо, партиялашы Жанар Акаев ортодон чыга калды. Мындан улам алар Текебаевдин иттери деген жемеге калды. Урматтуу Текебаевдин үрөлүү иттери. Биринчини өчүрүп салды, биринчи микрофонду өчүрүлө. Урматтуу депутаттар. Жок, болду. Бүгүн Өмүрбек Текебаев президенттик шайлоону убагында өткөрүп, парламенттик шайлоонун мөөнөтүн узартып туруу сунушун көтөрүп чыкты. Мындай шашылыш өзгөртүү сунушуна эмне түрткү болгону кызык. Деген менен айрым саясат талдоочулар бул пикир менен макул эмес. Себеби кыргызда жакшы сөз бар. Көп суур ийин казбайт, ийин казса да кең казбайт дейт. Ошондуктан барьерди биз 5-тен түшүрбөшүбүз керек. Бирок депутатка шайлоо жөнүндө мыйзамдын талабында кандай көрсөтүлсө, ошо талап өтүш керек. Анткени ал талапта шайлоо жараксыз болгондон кийин бир айдын ичинде шайлоо өтүш керек. Ошондой эле биринчи окууда кабыл алынган өзгөртүү боюнча форма экини жоюу, шайлоо күрөөсүн азайтуу, шайлоо босогосун 3% түшүрүү жана талапкер болгон мамлекеттик кызматкердин иш ордунан биротоло бошотуу бар. Бул өзгөртүүгө эң керек болгон олигархтарды шайлоого катыштырбоону да кошуу зарыл болчу дешет. 2-3 эле бай бир партияга олигарх кире турган болсо, Кыргызстанга өзүнүн таасирин тийгизип атат да. Бизнесмендерди, олигархтарды, алардын бир туугандарын, үй бүлө мүчөлөрүн, аялын, балдарын, кыздарын жогорку кеңешке депутат болгонго укугу жок деген норманы киргизиш керек. Президенттик жана парламенттик шайлоонун мөөнөтүн жылдыруу боюнча мыйзам долбоорду жогорку кеңеш бүгүн биринчи окууда карап чыкты. Өмүрбек Текебаев бул сунушту бир гана максат менен өлкөдө парламенттик башкаруу сакталып калсын деген ниетте колдогонун билдирди. Кыргызстанда президенттик шайлоо келерки жылдын 10 январында же 17 январында өтөт. Ал эми Боршайкомдун маалыматында дагы 20 декабрга белгиленген парламенттик кайра шайлоонун мөөнөтү өзгөрүшү ыктымал. Роза Акматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7 канал, Ош.